Аталган сынакка эң мыкты деп тандалып алынган жаш жол тескөөчүлөр жол эрежелерин мыкты өздөштүргөнүн далилдөө максатында катышты. Бул сынактын негизги максаты кырсыктардын алдын алып, жол кыймылынын эрежелерин жаш өспүрүмдөргө тереңдетип жеткирүү болуп саналат. Биздин мектеп далай көрсөткүчтөрдү көрсөткөн, өзүнүн материалдык базасы, окуучулардын билим деңгээли, тарбиясынын деңгээлинин жогорулугунан ушул биздин райондо тандап алды. Биздин райондон именно биздин мектепте тандап алды деген ойдомун. Бүгүнкү конкурста областтык кароо сынакка 9 райондон командалар келди. Бул жаш жол жүрүүнүн жаш тескөөчүлөрүнүн конкурсун уюштурууда биздин мектеп биз абдан көп даярдыктарды көрдүк. Сынак 9 этаптан өтүп, ар бир райондун атынан чыккан катышуучулар өздөрүнүн билимдерин көрсөтүштү. Жол кыймылын камсыздоо башкармалыгы да бул иш-чараны салтка айлантып, жыл сайын өткөрүп келет. Бул иш-чараны өткөрүп атканда жол эрежелерин окутуу, үйрөтүү маселелери ар бир школда, ар бир мектептерде болуп өттү. Ошону менен кээ бир билбеген, жол эрежелерин билбегендердин баары көпчүлүгү билди деп эсептейм. Биздин кызматкерлердин инициативасы менен, даярдыгы менен ушул жерге алып келип атышат. Ар бир райондон азыр ар бир шаарлардан жетекчилери биздин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмчөлөрүнүн жетекчилери ушул жерде өздөрү алып келип, өздөрү даярдап атышат. Калыстар сынактын мыкты деңгээлде өтүп жатканын билдирди. Жаш өспүрүмдөр жол коопсуздугуна кайдыр карабастан өз ыктыяры менен катышып, кызыгуусу күч. Жол кыймылынын тескөөчүлөрү деген атайын мектептен тышкаркы ишмерчемге киргизилген. Класстан тышкаркы иштерде жана тарбиялык маанидеги тарбиялык жааттагы ишмерчемде киргизилген. Ошол ишмерчемдин негизинде бул ай сайын салт катары өткөрүлүп келет. Ошол салт катары өткөрүлүп келген бүгүнкү иш чаранын максаты, эң негизги максаты ар бир райондук деңгээлде, ар бир өз районунда ошол мыкты жол тескөөчүлөр, бүгүнкү командалар үлгү көрсөтүү максатында. Андан сырткары биз Чүй облусу боюнча 9 район бар, 9 райондон 9 мыкты команда бүгүнкү күндө атсалышып жатат. Жол коопсуздугунун алдын алуу максатында өткөрүлүп жаткан сынактын жеңүүчүлөрү эми республикалык деңгээлдеги сынакка катышат. Бул иш чара жол кыймылынын кырсыктарын болтурбоого зор салым кошот. Сталбек Абдыраев, Элдар Анарбеков, ЛТР каналы, Чүй облусу.